Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары бийликтин жаранга эң жакын деңгээли жана ал жергиликтүү маанидеги маселелерди чечип, калкка кызмат көрсөтөт. Ошондуктан жергиликтүү жашоочулар менен жергиликтүү бийлик органдарынын ортосунда байланыш жана диалог түзүү маанилүү. Мындай жагдайда жашоочулар өздөрүнүн сунуштары менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына эркин кайрыла алышат. Ал эми жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары өз кезегинде калк үчүн кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жакшыртып, өз милдеттерин натыйжалуу аткара алышат. Мындан тышкары, көпчүлүк райондордун жана калктуу конуштардын көйгөйлөрү окшош. Ошондуктан муниципалитеттердин ортосунда тажрыйба алмашууну жөнгө салуу маанилүү. 2016 жылдын октябрь айында USAID ийгиликтүү аймак долбоорун ишке киргизген. Долбоор Жалал-Абад, Ысык Көл, Нарын жана Ош облустарынын 50 муниципалитеттери менен иштешет. Долбоордун алкагында USAID айыл өкмөттөрүнө жана мэрияларга калк үчүн маанилүү кызмат көрсөтүүлөрдү башкаруунун ыкмаларын жакшыртууга жана сапатын жогорулатууга жардам берет. Атап айтканда, жолдорду оңдоо, таштандыларды чогултуу жана чыгаруу, суу менен камсыздоо, жарыктандыруу. Өнөктөш муниципалитеттер окуулардан өтүп, эксперттерден байма-бай консультацияларды алышып, кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуунун жолдорун табышат. Долбоордун дагы бир максаты – жарандардын жигердүү жарандык позициясын колдоо, жарандардын бардык топторуна, анын ичинде аялдарга, улуттук азчылыктардын өкүлдөрүнө өздөрүнүн сунуштары жана эскертүүлөрү менен бөлүшүүсүнө мүмкүнчүлүк берүү болуп саналат. Муниципалитеттин иштерине катышуу, анын ишмердүүлүгүн жакшыраак түшүнүүгө, демек, жарандардын ишенимин жогорулатууга жардам берет. Долбоордун алкагында муниципалитеттер дайыма коомдук угууларды өткөрүп, жарандар менен коммуникацияларды жакшыртууда. Ошол эле учурда муниципалитеттер алдыңкы тажрыйбаларды жана мыкты практикаларды талкуулоо үчүн өз ара жана ошондой эле өкмөт өкүлдөрү менен жолугушууларды өткөрүшөт. Мындай жигердүү иштин аркасында айыл өкмөттөрү жана шаар мэриялары аймактарда жарандардын жашоосунун сапатын жакшыртышат. 19 муниципалитетте долбоордун иши башталгандан тарта жаңы тарифтер киргизилип, жана суу үчүн төлөмдөр өз учурунда төлөнө баштагандыктан улам 27 миңден ашык жашоочулар ичүүчү сууга жеткилик алышты. 8 муниципалитетте 21 миңге жакын жарандар таштандыларды ташып кетүү кызмат көрсөтүүсүнө ыраазы. 4 муниципалитет көчө жарыктандыруусун уюштурушту. Бул 5044 жарандын коопсуздугунун деңгээлин жогорулатты. 14 муниципалитеттен 2487 балдар жана өспүрүмдөр спорт секцияларына жана класстан тышкаркы ийримдерге барышат. Анткени жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тренерлердин ишин натыйжалуу уюштуруп жана кызмат көрсөтүүлөрдүн баасын ата-энелер менен макулдаша алышкан. 17 муниципалитетте жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары калк менен кайтарым байланышты жөнгө салып, WhatsApp мессенджеринин жардамы менен сунуштар үчүн ачык. Долбоор ишин 2021 жылга чейин улантат.